30 жашында эки көзү тең көрбөй калган Алайбек Акчылай колдоого муктаж. 10 жыл алдын бир көзү соолуп, 3 жылдан бери экинчи көзүн сактап калууга аракет кылып, оор операцияларды өткөрүүдө. Көзүнүн клеткалары жабыркап, акыркы үмүтү болгон Германияда жасалчу операцияга каражат чогултууда. Тасманы кабарчы узулантат. Алай районунун Сопокоргон айылынан 32 жаштагы Алайбек Пирназаров коомчулуктан жардам суроо үчүн каладагы эжесинин үйүнө келген. 10 жыл алдын бир көзү толугу менен соолуп калган. Экинчи көзү жабыркап баштаганда Москва шаарындагы клиникаларда 500,000 сомго чейин чыгымдап оор операцияларды жасаткан. Дарыгерлердин көрсөтмөсү менен 4-жү жолу өткөн жылдын март айында Өзбекстанда операция жасатууну пландаган. Пандемия башталып, чек аралар жабылып, операция жасоо мөнөтү узарып, көзүндөгү оору курчуп кеткен. Дарылоодогу аракеттер эч бир натыйжа бербей келет. 2018 жылы отслоение сетчатка деген диагноз менен операция болдум. 2019 жылы повторное отслоение сетчатка болду. 2020 жылы врачтар айтты, дагы бир разрыв болсо, 3-чү разрывында биз көтөрө албайбыз, ошондуктан замена хрусталик кылышыбыз керек деди. Ошо хрусталик коюп, анан хрусталиктен силикон эрип кетип, ошол никотинин берип койуптур деген болот да врачтар. Москва шаарындагы врачтар. Ошол мени 3 жылдан бери бир эле врач караган, өзү операция кылып. 3 жылдан бери дарт менен алышып, үй бүлө күтүүгө мүмкүнчүлүгү болгон эмес. Көзүндөгү клеткаларды калыбына келтирүү медицинада өтө сейрек болгон үчүн дүйнөдө 3 гана өлкөдө ишке ашат. Алайбектин жакындары Германиянын Франкфурт на Майне шаарындагы клиникалар менен сүйлөшүүлөрдү жүргүзгөн. Операциянын эки эле сеансына 42,000 евро керектелери белгилүү болгон. Алайбектин азыркы учурда көрүү мүмкүнчүлүгү төмөндөп, жарыкты гана 10% көрөт. Канчалык тез арада дарыласса натыйжа болорун чет өлкөлүк дарыгерлер айткан. Жакындары жагдайга жараша коомчулуктан жардам суроого аргасыз болгон. Кантип эле ушунун тагдыры ушундай болуп калсын деп, бирок акырына чейин үмүт кылып, аракет кылып күрөшөбүз деп атабыз. Анан кийин өкүнүчтүүсү аябай жакшы бала эле, анан ушундай болуп атат да. Декабрда бирок барып келди, акыркысы ушу институт, ушу Московский самый лучший клиникаларда глазной немелерде полностью болду. Мынал институт Геймгольцта болду, Федоровада болду, Куринкова, обычный стационарларда болду, мынал центр Пироговада болду. Акыркы жолу ошол диагнозунда ошолор коюп беришти, атрофия зрительного нерва дегенчи. Алайбек мырза жогорку окуу жайды ийгиликтүү аяктап, Орусияда иштеп жүргөн. Тагдырдын оор сыноосуна кабылып, жарык дүйнөнү көрүү үчүн акыркы үмүтү менен күн кечирүүдө. Теле аркылуу кайрылып атам. Мындай эми мен башыма биринчи түшүп атпайбы мындай окуя. Түшүп ушундай нерселерге барып атам да, барууга аргасыз болуп атам, кайрылууга. Канчалык врачтар айтып атат, канчалык эрте болгондо жакшы болуп атат. Меники дагы ошо бир көзүмдү спасып айтып калыш үчүн бир канча процентим болсо дагы көрүү немесин спасать этип калыш үчүн кичине шанс болуп атат. Канчалык эрте болсо ошончолук жакшы деген үчүн ушундай эме өтүп атабыз да. Көзүнө жасалма клеткалар коюлгандыктан ай өткөрбөй дарыланып турушу зарыл. Өлкөдөгү мамлекеттик ооруканалар, жеке клиникалар дарылоодон баш тарткан. Алайбек Пирназаров жарык дүйнөнү көзү менен көрүп кетүүсү үчүн мүмкүнчүлүгү бар жарандардан каржылык колдоо күтөт. Жардам берүүнү каалаган инсандар үчүн тийиштүү даректер экранда көрсөтүлгөн. Абдумалик Базарбаев, Элеман Акбаев, Оштова.